Aoto брендинин ATN 21049 моделиндеги шнековый сокужумалкасын сиздерге сунуштайбыз. Эң основной проблема бул сокужумалканы чогултканды билбей эле клиенттерибиз иштебей атат деген проблемалар менен кайрылып өсөт. Бул шнековый сокужумалканы кандай кылып чогултабыз, азыр сиздерге наглядно көргөзүп беребиз. Көрсөңүздөр болот, мына могу жеринде 3 ушундай болгон немеси бар. Ошол 3 немеси ушундай болуп зубчиктерине мындайдан ровно кириш керек. Андан кийин мына моунусун тазалап жууп неметкенге чечилет мунусуч. Көбү чече албай эле кыйнала берет. Мунусун экинчи дальше киргизесиздер. Андан тышкары мынакей моундай болгон именно сердцевинасы бар. Сердцевинасы көрсөңүздөр болот, мындай шестеренкага кириш керек ичине. Шестеренка киргенде тик деп мындай болгон плотно отурган жөнүндө сизге түшүнүк келет. Андан кийин кийинкиси оңой эле, мынакей көрсөңүздөр болот, могу жеринде язычок бар. Ошол язычок монун ичине кирип, монун ичиндеги немени içindeki bir язычок бар. Ошону датчиги бар. Ошону толугу менен жаап калыш керек. Эгер бул болбосо мынакей көрсөңүздөр иштебей калат. Муну толугу менен киргизгенден кийин анан мынакей толугу менен иштеп баштайт. Мунун ичинде ушундай болгон тазалай турган щеткасы бар. Андан тышкары ушундай болгон толкатели бар. Анан айта кетчү нерсе, бул продукциясына AOT компаниясы 1 жыл толук гарантия берет. Анан соктун 100% болсо, мякаттын эмес, именно соктун 100% болсо, ошонун ичинен 80% согун выжимать этип калат. 20% астатак болуп эми согун калып калат. Эми эң мыкты деңгээлдеги, эң эффективный выжимать этип бере турган соковыжималка ушул мыкты деңгээлде выжимать этип берет. Бирок могу жерин жакшылап бул деген эми производственный эмес сиздерге. Кайра эле үстүнө сок неметкенге болбойт. Где-то 1-2 литр сок неметкенден кийин мунун ичин тазалаш керек болуп калат, потому что сок өтө турган немелердин баардыгын ушундай мякаттары тосуп калат. Азбеком командасы ар дайым сиздердин кызматыңыздарда.